жарактан чыккан 417 үйдү өз мөөнөтүндө сапаттуу кылып, бардык шарттар менен жамыдан куруп, жабыркаган жарандарыбызды жамы үйлөрүнө киргизе алдык. Мында бир эле турак жай эмес, бир топ социалдык объектилер, мектептер, бала бакчалар, административдик имараттар жана электр линиялары дагы жарактан чыккан болчу. Кудайга шүгүрчүлүк ошолордун баарын калыбына келтирип алдык. Урматтуу баткендик агайын туугандар, Баткен облусун өнүктүрүүгө республикалык бюджеттин эсебинен жылына 500 миллион сом акча каражатын бөлүү каралган. Ага ылайык учурда 500 миллион сом Баткен облусунун эсебине толук которулуп берилди. Буга чейин 62 айыл чек арада өзгөчө статуска ээ болгон болсо, бүгүнкү күндө алардын саны 92 жетти. Өзгөчө статус алган айылдардын тургундарына 2022 жылдын 1 мартынан тартып жөнөк пул алуучулардын үй бүлөсүндөгү ар бир балага 1000 сомдон кошумча төлөнө баштады. Чек арада туруктуу жашагандардын пенсиясына 2000 сомдон кошулду. Саламаттык сактоо, ички иштер, салык тармактарында бир катар кызмат көрсөтүүлөр жеңилдеди. Чынында эки өлкө менен чектешкен Баткен облусу өзгөчө стратегиялык аймак, ошондуктан калктын туруктуу жашап калуусуна ыңгайлуу шарттар түзүлүүдө. Аймактагы коопсуздук өлкө үчүн өзгөчө маанилүү экенин жакшы билебиз.